Могу тешик менен барып туруп, могу катапилдин түшүнө, о, трубалар чыгып турган. Трубалар түп түз келип туруп, могу жерде барабанга урунуп туруп, барабанды айландырып туруп, о, бетон куюп атат го. Мынакей, аябай стройка болуп атат плотинанын астында. Вообще суу жок, солуп калган. Понятно, эмне жол болуп атат? Ай, карагай көрүнөт. Карагай. Мынакей, мекендештер, Ошо карагай эме жасалып атпайбы? айылды сагынып аттыңар беле? Мына карчы, өтө оң жактын баарын жол кылып, о. Мына жактан мына жол чыгат. Жол. Тоонун үстү кандай сонун болуп турат. Эметип атат го. Эме, телефон антенна. Дай бир сыйра чоңойтуп коеюн зумерди. Дай бир сыйра жакындатып көрсөтүп берип коеюн. Бул 2 жылдык проект деп келген, бирок 2 жылда бүтпөй атат. Булар декабрда бүтөт деп атат. Бул азыр мына апрелдин этегинде түнү дүнүйө тыкылдап турушту. Цемент куюп түшсө эле. А, токтот, суу ачат да. Ачат белги, а могу жумуш токтойт. Суу ушул жерден жүрөт дейт кандай. Ассалому. Зумерди чоң кичирейтейин эми. Мынакей, мына кандай кызык болуп атыр. И Талас. Мына ушул жерден суу өтөт да, оң канал кылып атыптыр, канал кылып чукушуп. Могу элдер турат го жол салган. Ошол жерде жөн эле мындай тоодун адырдын жээги болчу, ошо менен өтүп барып, бир таман жол турат го. Ошо менен барып, ичинен мына Кандай салып алып бармакчы. Мына биз Баягыдан Таласка, элдер ооз ачарга баратабыз азыр. Эме кылып. Жана эле Кировкадан келатып, плотинаны тарттым, кайра эми Таласка баратабыз азыр. Неме, Бектур, ону сууну ошол жактан жүргүзөбү эми? Суу мындан, могу суу келатат го, суу. Ошо суу мындан келип туруп, азыр канал менен кетип атпайбы, азыр кете турган болуп атат. Жакында о суу труба турат го, плотина чыккан жер, о эки тешик. Ошо түп түз мындан келип туруп, могу тешик менен келип туруп, мына барабанга тийип. Барабан кана? Мына турган котлован казылып атат го, мына кара. А барабан кана? Орнотот да кино, бетон куюп атпайбы азыр. Мындайынан э? О, катапиль келип атат го ичинде. Ооба. О, сары чоңойтсоңуз. Ону. Суу ошондойнон келет. О, катапиль келип атат го, мына, мына, мына. Могу көрүп атам. Мына катапиль. Могу чуңкурдагы. Ошол менен келип туруп, могу эмеге барабан ошол жерден алып атат. Ошол жерге тийип турган барабан айландырып, мына чыгып кетет. Мындайынан чыгып кетет э. А могу здание эмне болгон здание? Бери ошо аппараттар турат окшойт да. Баягы ошондой да түшүндүргөн да. Үч неме агрегат турат дейт. А ушул жерден оң жака агызып барат окшойт. Агызып, мына ток могул жерден ток чыгара турган аппараттар ошол жерде турат экен да. Генераторлор турат. Генератор. Кандай сонун көрүнүш э. Ой. Жауап театр эмне болот? Оң жакта. Ичи аны арендага канча жылдык арендага берип кеткен экен. Өкмөттүн жери жок экен дейт. Көктөндүрүүгө алып койгон. Булар киши да. Ким арендага алган? Неге? Мен кечээ айтып жаткан да. А мынау адамдар жүрөт го, мынанын ичинде машина киреби мына? Мына жээк менен мына жээкти дагы алат Жок, эле. ана крыша тур го, крыша. Адам Ал менен машина плотно кирет. Машина батат экен э. Биз бир марта кирген мен onun ичине. Мен иштеген да жерде. А сиз беле? Ошо, туугандар, мына жакшы стройка болуп атат. Бүткөндөн кийин мына тазалык, тазалык. Зумерди слишком чоңойтоюнчу кана, качество жок болсо да. Ян көрсөтүп коеюнчу. Ой, вообще болбой калат турбайбы. Зумер слишком чоңойсоң болбой калат экен. Эң айлык алып. Мындай кылайык. 40 000 сомго иштешип атабы? 40 000ден 60 000ге чейин экен айлык. Ар киши. Таза. Каякта турат гостиницада келгенде? Теректи жашагандагы эме бар го, бетон завод. Ошол жашашып атат. Гостиница. Мына карачы. Сүрүп сүрүп жасап, негизи мына тапташ керек болот. Туурабы?